саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Курманбек Сапарович, урматтуу Алмазбек Акынжанович. Бүгүнкү көтөрө турган маселе сот системасындагы коррупция, адилетсиздик тууралуу болмокчу. Сот системасын реформалоо мамлекеттин эң алдыңкы максаттарынын бири болуп саналат. Бирок айрым учурларда жасалып аткан реформа ишке ашпай, кээ бир соттор кара кылды как жарбай, калсыгынын тайган учурлар көп кездешүүдө. 2016 жылы Токмок шаарынын жакын жайгашкан Кегейтай капчыгайында 29 жаштагы Дүйшөлиев Жакшылык деген жаранды кылмышкерлер сабап, мыкачылык менен өлтүрүп, өзүнүн унаасы менен чогуу өрттөп, жардан түтүп салышкан. Чылпакбаев Бурулсун жана Бекиш уулу Тургунбек аттуу жарандарды МВД кызматкерлери кармап, бардык күнөөлөрүн мойнуна алышкан. Бирок 3,5 жылдын бери соттук териштүү бүтпөй, акырында күнөөлүү адамдарды сот бошотуп ийишкен. Бардык күнөөлөрүн далилденген болсо дагы сот актап койгон. Бизде акчасы барлар сотко акча берип кутулуп кете береби? Акчасы жоктор ак жеринен күйүп соттолуп кетип атат. Ошол мыкачылардын актаган сот адилетсиздик өкүм чыгарып атса, сот системасында кандай реформа болот? Элдер кантип ишенет? Коррупция менен катаал мааниде күрөшүүнү президентибиз Сооронбай Шарипович дайыма айтып, катуу талаптарды коюп келет. Соттор болсо адилетсиз өкүм чыгарып, кылмышкерлер жазадан кутулуп, эркиндикке чыгып кете беришсе болобу? Мындай ырасыздык мамлекеттүүлүктү жарга такап салбайбы? Бул боюнча урматтуу президенттин өкүлү Курманбек Сапарович президентке маалым берип, болуп жаткан сотторду, туура эмес чечимдерди, адилетсиздик өкүмдөрдү тууралуу айтсаңыз, Алмазбек Акунжанович, өкмөт башчыга айтып, тийиштүү органдарга, жетекчилерге жеткирсеңиз.